Анда эмесе, менин азаматтарым, бүгүн биздин биринчи сабагыбыз. Бирок биз азыр тарых жөнүндө эмес, силер жөнүндө сүйлөшөбүз. Ар бириңердин өмүрдөгү эң маанилүү, эң кызыктуу, эң бир сонун жылдарыңар башталды. Бул жаштык. Эсиңерде болсун. Жаштык баарын жеңет. Жаштык дүйнөнү сулуулугу менен суктандырып, дем күч берет. Бийик тоодой, ак мөңгүдөй таза максаттарды багындыргандагы жаштык. Жаштын тунук акылы, терең билими баарын чечет. Жаштын ою жеткен жерге колу да жетет. Сен өтө эле жашсың. Эмнени билмек элең? Колуңан эмне келмек эле деген сөздөр далай айтылат. Бирин укпагыла. Касым Тыныстанов 22 жашында эле кыргыз алфавитин түзүүгө жетишкен. Жусуп Абдрахманов 26 жашында эле Кыргызстанды жетектеп, өлкөбүздү сактап калган. 26 жаш күлгүн курак. Чыңгыз Айтматов 14 жашында эле айылын башкарып, 24 жашка жетип жетпей адабияттын босогосун аттаган. Жаштык кайнап турган кубат, анын деми менен чөйрөңөрдү гүлдөткүлө, кадамыңарды ишенимдүү таштап, өзүңөрдү күн сайын таптагыла, кыялыңарга умтулгула. Силер баарын жеңесиңер.